Suzak ayıl hükümetinin murdağı başçısı jana anın orunbasarı karmaldı. Malımatka alayık Jalalat oblusunun Suzak rayonundagı Suzak ayıl aymağının ayıl hükümetinin jasalma toktomdorun koldonu menen jeke turakçay kuruu üçün jer tilkelerin mıyzamsız satuu faktisi boyunca kılmış işine bögöt koyuldu. Bul kılmışta schema tüzügö jana işke aşırууга Suzak ayıl aymağının murdağı başçısı RHM jana anın orunbasarı BA түздөн түз тиешеси бар экендиги аныкталды. Алар жарандарга жер тилкелерин бөлүп берүү боюнча жасалма токтомдорду чыгарган. Бул адамдар жасалма документтерди берип, акча каражатын алып жаткан жеринен кармалышты. Бул факты кылмыш жаза кодексинин 379-беренесинин 1-бөлүгү менен кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып, кармалгандар УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери жүрүүдө.